Жээнбеков Россияда жашап иштеген кыргызстандыктарга кайрылды. Кыргызстандан алыста жүрсөңөрдө ар бириңер ар дайым биздин оюбузда турасыңар. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан менен Россиянын кайчылаш жылынын салтанаттуу ачылышында айтып мигранттарга кайрылды. Ар бириңер оюбуздасыңар. Россиянын жалпы элинин жана жетекчилигинин кыргызстандыктарга болгон жылуу мамилесин баса белгилейм. Муну биз жогору баалайбыз. Сиздер, урматтуу мекендештерим, биздин өлкөбүздү өнүктүрүүгө чоң салым кошуп жатасыздар. Биз чет өлкөдөгү мекендештерибиз менен байланышты бекемдөөнү артыкчылыктуу багыт деп билебиз, деди президент. Жээнбеков Кыргыз Республикасынын бийлиги Россиянын жана Евразия мамлекетинин жетекчилиги менен бирге чет өлкөдө жашап иштеген кыргызстандыктардын жашоо, окуу жана иштөө шарттарын жакшыртуу ишин мындан ары да уланта берерине токтолду. Сөзүнүн соңунда президент мекендештерге бекем ден соолук, бакты таалай иштерине ийгиликтерди каалады. Алмазбек Атамбаев Койташ окуясы боюнча сотко катышат. Бул тууралуу Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди колдогон бөлүгүнүн расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева Facebook-тагы баракчасына жазды. Ага ылайык, мурдагы президент Койташ окуясы боюнча 2 мартка дайындалган соттук териштирүүгө катышаарын билдирген. Алмазбек Атамбаев сотко катышып, мыйзамсыздыкка жана укук бузууларга каршы чыккан тарапкерлерин жанында болууну чечти деп жазган Кундуз Жолдубаева. 2019 жылдын 7-8 августундагы Койташ окуялары боюнча козголгон кылмыш ишин тергөө аяктап, сотко өткөрүлгөн. Ишти 1 май райондук соту карайт. Алгачкы жараян 2 мартта болот. Койташ окуясы Бишкек жылуулук электр борборундагы коррупция, Кырымтөбөл Азиз Батукаевдин бошотулушу сыяктуу ири сот иштеринин бири катары каралууда. Бир офицердин өлүмү менен коштолгон иш боюнча мурдагы президент Алмазбек Атамбаев баштаган 14 адамга айып коюлган. Путиндин Стамбулга барар барбасы талашка түштү. 5 мартта Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган менен жолугуш үчүн Стамбулга баруу президент Путиндин планында жок. Бул тууралуу ТАСС маалымат агенттиги Кремлдин басма сөз катчысы Дмитрий Песковдун 26 февральдагы билдирүүсүнө таянып жазды. Бирок Песковдун бул билдирүүсү Эрдогандын ошол эле күнкү сөзүнө карама-каршы келет. Буга чейин Эрдоган 5 мартта орус президенти Путин, Франциянын президенти Макрон жана Германиянын канцлери Меркель менен Стамбулда жолугу макулдашылганын айткан. Сириянын президенти Башар Асадтын күчтөрү Орусиянын авиациялык колдоосуна таянып, бир нече аптадан бери Идлиб провинциясына чабуул коюп келатышат. Акыркы 30 күн ичинде Асадтын өкмөттүк күчтөрү Идлиб провинциясынын түштүгүндөгү 30 калктуу пунктту өзүнө каратты. Миллиондой адам үй жайын таштап жер которууга аргасыз болду. Акыркы убактарда Сириядагы аскердик күчтөрүн улам көбөйтүп жаткан Туркияда бул чатакка улам көбүрөөк аралашып баратат. Сирия жаңжалында Туркия оппозицияны колдосо, Орусия Сириянын президенти Башар Асадды колдоп келет. Путин: Россия Кыргызстан менен байланышын күчөтүүгө кызыктар. Россия Федерациясынын башчысы Владимир Путин Кыргызстан менен Россиянын кайчылаш жылынын салтанаттуу ачылышында сөз сүйлөдү. Кремль сарайына 2 өлкөдөн 6000 адам келген. Россияны да, Кыргызстанды да стратегиялык өнөктөштүк менен тилектештик байланыштырып турат. Ал барган сайын өнүгүүдө, саясий диалогтор жүрүп жатат. Президент Жээнбеков менен байма-бай жолугуп турабыз. Бүгүнкү сүйлөшүүлөр да жогорку деңгээлде өттү, деди Путин. Россия Федерациясынын лидери кызматташуу ар кыл тармак боюнча ишке ашып жатканына токтолду. Тоген тармагында транспорт жана жогорку технологиялар жаатында ири долбоорлор ишке ашып жатат. Россия энергетикалык ресурс менен камсыздаган негизги өнөктөш. Окуу жайларыбызда Кыргызстан үчүн квалификациялуу кадрларды даярдап жатабыз. Россия Кыргызстан менен бардык тармактагы кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктар экенин баса белгилеп кетким келет, деди президент. Путин мындан тышкары улуу атамекендик согуштун маани маңызын ачууда Кыргызстандын салымын белгиледи. Блогер Элмир Сыдыман уйгамагына чыкты. Бишкек шаардык соту бүгүн ушундай чечим кабыл алды. Менин абалым канааттандыраарлык. Соттордун туура чечим чыгарганына рахмат. Мен ош аймагын капа кылып элди түндүк-түштүккө бөлгүм келген эмес. Аябай өкүнөм. Дагы бир жолу кечирим сурайм, деди ал. Блогер Элмир Сыдыман аймактык аралык кастыкты козутуу беренеси боюнча шектелүүдө. Ал УКМКнын тергөө абагында отурган.
Долларды кымбаттатпоо үчүн Улуттук банк 28 миллион доллар сатты. 27 февраль күнү Улуттук банк 28 миллион доллар сатты. Маалымат башка банктын сайтына жарыяланган. Бул жыл башынан берки 3-чү рет жасалган интервенция, жалпы жондон 86 миллион доллар сатылды. РИА Новости жазган маалыматка караганда Россияда евро менен доллардын баасы сентябрдан бери биринчи рет көтөрүлдү, бирок кайра арзандаган болчу. Баа нефтинин арзандашы жана коронавируска байланыштуу кырдаалдан улам жогорулаганы айтылды. Кыргызстанда доллардын курсу мурунку чегинде 69-69.85 болуп кармалып турат. Ал эми евро 40-50 тыйынга кымбаттады. Көлбаевтин кылмыштуу тобундагы чач кармалды. Борбор калада Кримтөбөл камчы Көлбаевтин кылмыштуу тобунун чач кайманаты бар активдүү мүчөсү кармалды. Бул туурасында Бишкек милициясынын маалымат кызматы кабарлап видеосун жарыялады. Билдирмеге караганда Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматы 26 февральда 32 жаштагы М.Э. аттуу жаранды колго түшүргөн. Ал Кримтөбөл камчы Көлбаевтин кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү катары ИИМдин каттоосунда турганы, буга чейин бир нече ирет соттолгону айтылат. Бул ирет 268-чи берене боюнча ачылган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кармалган. Текшерүү учурунда чачтын чет мамлекеттик номер тагылган Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунаасынын үлгүсүн так көрсөтүлбөгөн револьверге окшош тапанча табылды. Ал кармоо учурунда милиция кызматкерлерине каршылык көрсөтүп, сөгүнүп, сагынып жада калса, күч колдонорун айтып коркутууга аракет кылган. Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тийиштүү экспертизалар дайындалды деп айтылат маалыматта. Бишкек милициясы калаанын аймагында кылмыш жасаган үчүн издөөдө жүргөн шектүүлөрдү кармоо иштери улана турганын билдирет. Ирандын Ватикан жана Египеттеги мурдагы элчиси Хати Хасроу Шахи коронавирустан көз жумду. Бул тууралуу РИА Новости маалымдады. Инра басылмасынын билдиргенине караганда, мурдагы элчи жакын эле Тегерандагы ооруканалардын бирине жаткырылган. Коронавирусту ал Кума шаарынан жуктуруп алган айтылды. Улгайып калган дипломат бейшенби күнү үзүлгөн. Ирандын ташкы иштер министри Мухаммад Жават Зариф маркумдун жакындарына көңүл айтты деп жазылат маалыматта. Акыркы билдирмелер боюнча Иранда коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 245 жетти. Буга чейин аталган өлкөнүн саламаттык сактоо министринин орун басары Ирадиш Харериче коронавирус жуктуруп алганы кабарланган. Diamond Princess кемесиндеги кыргызстандыктан коронавирус аныкталды. Жапониянын Йококма портунда карантинге алынган Diamond Princess саякат кемесинде Кыргызстандын жараны коронавирус жугузуп алганы аныкталды. Бул тууралуу Бишкектеги басма сөз жыйынында тышкы иштер министринин орун басары Нурлан Абдрахманов билдирди. Кыргызстандын жараны вирус жугузуп алганын 26 февральда тапшырган анализинин жыйынтыгы көрсөткөн. Абдрахманов кыргызстандык бейтап учурда Жапониядагы ооруканалардын биринде дарыланып жаткан канын жана абалы жакшы экенин кошумчалады. Кыргызстандын Жапониядагы элчилиги Кыргызстандын жараны менен байланышып, утур-утур кабар алып турат. Жапониянын жээгине келген Diamond Princess саякат кемеси 3 февральдан тартып вирустун айынан карантинге алынган. Кемеде 3000 ашык киши бар. Алардын ичинен 400 көбүнө коронавирус жукканы аныкталган болчу. Коронавируска байланыштуу жума намазга баргандарды чектөө сунушталды. Саламаттыкты сактоо министрлиги коронавирус коркунучунан улам жума намазга катышкан адамдардын санын азайтууга чакырды. Министрлик мындай кат менен дин иштери боюнча мамлекеттик комиссияга жана Кыргызстан мусулмандардын диний башкармалыгына кайрылды. Бул тууралуу бүгүн Бишкектеги басма сөз жыйынында саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев билдирди. Министрлик ошондой эле жарандарды той маарекелерди өткөрүүнү да азайтууга чакырып жатат. Биз намазга тыюу салуун эмес, ага катышкан адамдардын санын азайта турууну суранып жатабыз. Мен намазды үйдөн окуса деле болот деп ойлойм, деди министр. Чолпонбаев кошумчалагандай, учурда Кыргызстанга коронавирус боюнча 919 адамдан анализ алынып, баары таза чыккан. Кыргызстанда бул илдетти алдын алуу боюнча республикалык штаб түзүлүп, аны премьер-министр Мухамбеткалы Абылгазиев жетектеп жатат. Кытай менен чек ара жабылган. Кыргызстан 5 өлкөнүн жарандарын киргизбей турууну пландап жатат. Коронавирус жайылып жаткан 5 өлкөдөн келгендерди Кыргызстанга убактылуу киргизбей туруу сунушу берилди. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында мындай сунуш коронавируска каршы күрөшүү республикалык штабынан түштү. Япония, Түштүк Корея, Иран, Италия жана Кытайдагы жарандардын Кыргызстанга кирүүсүнө убактылуу чектөө киргизиш керек, деди министр. Ал эми тышкы иштер министринин орун басары Нурлан Абдрахманов
кыргызстандыктарды бул өлкөлөргө барбай турууну сунуштады. Кант авиа базасында пилотсуз башкарылчу авиация отряды түзүлдү. Кант авиа базасында чакан жана орто радиуста учкан пилотсуз башкарылуучу авиация отряды түзүлдү. Бул тууралуу Россиянын борбордук аскер округунун аскер башчысы Александр Лапинге шилтеме берип Звезда телеканалы жазды. Кант авиа базасында пилотсуз башкарылчу авиация отрядын түздүк. Форпост, Орто, Орлан, 10 чакан аракеттеги учуучу аппараттар. Булар чалгындоо жана сокку уруу боюнча Сириядагы согуш учурунда тажрыйба топтошкон, деди Лапен. Буга чейин Россия президенти Владимир Путин ЖКК-нун канттагы аскердик аба базасына пилотсуз башкарылчу учактарды киргизүү боюнча келишимди ратификациялоого жол берген федералдык мыйзамга кол койгон. Эске салсак, ЖКК-нун канттагы аскер аба базасы 2003 жылдын 23 октябрынан бери иштеп келе жатат. Кан төгүлбөсүн, президенттиктен кетем, деп билдирди президент. Коронавирустан кийин көп мамлекетте толкундоолор башталды. Калктын толкуусун токтотуу үчүн Украинанын президенти Владимир Зеленский каалаган учурда президенттик кызмат ордун таштап отставкага кетүүгө даяр экенин жарыялады. Ошондой эле ал массалык нааразычылык акцияларынан коркпоорун да кошумчалап, каалаган убакта жана саатта тактыны бошотуп берем. Эгерде коом менин командамдын иштөөсүн менин президент болушумду каалабаса, калктын мүдөөсүн аткарам, кан төгүлбөйт, деп билдирүү жасады президент. Абылгазиев артын тазалап мант бергени жатабы. Атбашынын эли Кытай инвестору курат деген логистикалык борборго каршы чыгып, жерибизди 49 жылга бербейбиз деп курдурбай койгонуна премьер-министр Мухамбеткалы Абылгазиев катуу нааразы болду. Элге бул деген чыккынчылыкка барабар, деп сөөмөй кезеди. Ал түгүл кыргыздын малын эсептеп, баасын эсептеп көрдүк. 1 миллиард 900 миллион доллар болот экен. Мал багып жүрө бергиле дегендей өкүтүн билдирди. Расында Абылгазиевке эле кыйын болду. Президент башында турган бийликтин кемчиликтеринин баары премьерге тийип жатат. Мамлекет башчысы аппак болуп, жаманатты Абылгазиев болууда. Сокку ала берип кадыры да калбады. Учурда кырдаал оорлошкондун үстүндө шайлоо жакындаган сайын чыңалуу күчөп жатат. Мындан улам Абылгазиев шайлоонун жоопкерчилигин алгысы келбей, эптеп кызматын тапшырып берип, мандат алып депутат болууну көздөдү. Бул максат аркылуу шайлоодон кийин премьерликтен тебелип, иттен жок жейт байлаган жиптен жок калуудан сактанууда. Ошол эле кезде премьер кезинде мыйзамсыз нерселерге жол берген болсо, мандат алуу менен кол тийбестикке ээ болуп, коргоону коопсуздук жагын алдын алып жатат, деп фаула пресс билдирди.